Үйдү туз менен тазаласам эмне болот? Бул дем салгандарга тиешелүү суроо. Эгерде дем салган адам Куран аяттары, хадистери менен дем салып, ошо тузга дем салып берип анан сээп коюңуз десем, бир жөн анда. Анан бакшы чыгып эле, өзүнчө Куранды окубай күйрөнүп эле туз сеп десе, бул жин шайтандарды, кайра шамандарды, жаман нерселерди чакыра турган жөрөлгө болуп калат. Анан тузга башка биз негизи муктаж эмеспиз. Эң жакшысы үйдө намаз окулуп турса, көңүл буруңуздар, Куран окулуп турса, хадистер таалим өтүп турса, ал үй нурга бөлөнөт, эч кандай бир башка сактанууга негизи биз муктаж эмеспиз. Пайгамбарыбыз салам айтат, үйүңөрдү кабыр кылып албагыла дейт, намаз окулбаган себептен. Кабыр коркунучтуу. Ана хадис окулуп турса, дуалар. Бул ошол эң жетиштүү тазаланат. Болбосо, мына кече жакында сарайга барып келдик. Бир адамды акчаларын соруп коюптур, ишенесизби? Билбестиктен улам деме. Бай экендигин билип алса, кээ бир Кудайдан коркпогон дем салгандар, эми кээ бирлери өзү дем салгандын эрежесин да билбейт, жөн эле ошентип дем салып алган. Анан үйүңдү тазалап берем деп 4-5 жолу келиптир, кары көкөбүз бардык го. Барып, иним экөөбүз барып келдик үйүнө, дем салып. 4-5 жолу келиптир, ар бир үй тазалайм деген 20 000 сомдон экен. 100 000 сомду шыпырып кеттир да. Андан көрөк 100 000 сомдун 5 000 сом бергенде Аббас экөөбүз, охо, 1 жылдык гарантиясы менен дем салып бермекпиз да. Албетте тамаша болот, астагфирулла калыс деп кетпегиле. Мен түшүнүктүү болуш үчүн гана айтып атам да. Биз акчага муктаж эмес, Кудайга шүгүр. Болгону анчалык алданбаш керек. Ошолор мында көз ачыктан айырмасы жок болуп калды да. Ошон үчүн биз айтабыз адамдарга, өзүңүз намазга бекем болуңуз. Ар бир намаздан аятыл курсун окуңуз. Үйдө аятыл курсы окулса эч кандай эң күчтүү сыйкырчынын да күчү жетпейт деп келет. Аятыл курсы окумушта ла ястатихал батала деп келет. Ошо хадисти окуп ошого ишениш керек. Эмнеге? Эч бир сыйкырчынын, билесизби, жиндердин да сыйкырчысы бар. Жиндердин да, инсандардын да сыйкырчынын күчү жетпейт аятыл курсиге деп келет. Анткени ал Алланын сөзү.